Баарыңарга салам. Биз азыр Наманган шаарында жүрөбүз. Эртең гүл фестивалы. Азыр местерге айлана чөйрөдөгүлөрдү көрсөтөм, бирок таң калыштуу нерсе бул биздин О шаарындабы же Бишек шаары негизи эле Кыргызстанда мындай көрүнүштөр болбосо керек, билбейм. Кыскасына аркамда көрүнөт сайр жомоктогудай нерседе жүрөбүз. Жолдордун шаардын тазалыгын айтпагылы. Жашылдандыруу боюнча сөз жок, тазалык боюнча сөз жок, жол боюнча сөз жок. Даже мен көчөдө бара жатып урна көргөн жокмун, мусор сала турган урна. Адамдар мусор ташташпайт экен. Арыктарында суу агып жатат эй. Кыскасы айта берсең сөз көп да. Биздин Ош шарманда чындыгында аз местерге айлана чөйрөнү көргөзөм. Мынакей шаардын тазалыгын караңыздарчы. Мына кандай гана кооз э. Мынан караңыздарчы гүлдөрүнү, жашылдандырууну. Мынакей кандай кооз сонун. Неге бизде мындай нерсе болбойт? Мен ушул нерсеге таң кала берем да, эмне себептен биз мындай кылганга? Биздин шартыбыз жеби, мүмкүнчүлүгүбүзбү же башка жактан тоскоолдуктар болобу же бюджеттин акчасынанбы? Неге бизде андай нерсе болбойт? Мен караңыздарчы, мындай гана жолдорун айтпайсыздарбы эй, жолдоруну? Даже арыктарына. Арыктарында суу бар, таза. Мен караңыздарчы, кандай гана кооз э? Эмнеге бизде мындай нерсе болбойт? Мен ушуга таң калып жатам да. Мынан караңыздарчы. Бул эмне деген кооздук э? Бул бир эле ушул жерде эмес. Мындан тышкары башка шаардын чет жактары дагы аябай таза экен. Аябай сонун, прям мага жагып атат. Мындай туристтерди чакыра турган эле жер экен. Мына тал сонун экен да. Бул эмне экен? Ай, укмуш. Караңыздарчы. Бул эмне деген нерсе? Я, мына фонтанды карагыла, суун ачып ойноп ойноп ар түрдүү суулар чыгып атат, бири узун бири кыска болуп. Бизде неге мындай эмес? Айтыңыздарчы, эмне үчүн?